Ассаламу алейкум жалпыңыздарга гепатит тууралуу айрым суроолорго жооп бере кетейин. Алгачкы суроо бул гепатит айгабы? Албетте айгат. Эгер сиз ушулдардан жабыркап жүргөн болсоңуз, жакшы болуу мүмкүнчүлүгүңүз 100% түзөт. Айгат албетте, бирок дайыма көзөмөлдө жүрүшүңүз керек. Кантип көзөмөлдө жүрөсүз? Ар жарым жылда бир жолу бооруңузду УЗИ кылдырып коесуз, анан боордун анализдерин тапшырып коюш керек болот. Жана ошону менен сиз өзүңүздөгү ушул кыжалатчылыкты толук жоготкон болосуз. Анткени вирус нөлгө түшкөнү менен баары бир ал сизде жашайт. Уктаган абалда коксо эле бир күн көбөйүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан көзөмөл кылып туруш керек болот. Эми жарым жылда бир күндө ден соолукка арноо менимче анчалык эле чоң көңүл бурууга кирбейт. Ошондой болсо дагы бул жетиштүү эле. Анан гепатит деген өзү эмне? Бул боорубуздун сезгенүүсү. Сезгенүү деген сөз оору кадимки эле. Өзүнүн кызматын начар аткарып калат, анан дагы кадимкидей эле оорутат. Бүтүндөй ден соолугуңузга байланыштуу бир топ белгилер болот. Мисалы, тамак болгон табитибиз начарлашы мүмкүн, жүзүбүз карайышы, саргайышы мүмкүн, зар абыздын, улуу зар абыздын түсү өзгөрүшү мүмкүн, сөзсүз түрдө алсырайбыз жана башка белгилер болот. Анан бул тарт менен дээрлик ар бир адам ооруп калышы мүмкүн, эгерде ал вакцинациядан өткөн болбосо. Ошондуктан сунушум, гепатит Б менен жабыркап калышты каалабасаңыз, вакцинациядан өтүп коюшуңуз керек болот. Анан кимдер вакцинациядан өтпөй койсо дагы болот. Эгер сиз мурда ушул оору менен ооруган болсоңуз, сизге мунун кереги жок, анткени иммунитет уже сизде калыптанып калды. Анан гепатиттин түрлөрү бар. А, Б, С, Д, Э, Ф түрлөрү бар. Жаш балдар А түрү менен жабыркашат. Чоң адамдарда А түрү дээрлик кезикпейт, анча-мынча эле кезигип калбаса. Анан Б, С, Д түрлөрү менен чоң адамдар ооруйт. Анан булардын ичинен эң коркунучтуу албетте С түрү деп билебиз. Анан дагы эң көп тараган түрү бул Б түрү. Анан Б түрү Дга өзүн жанаша алып жүрөт. Эгерде сиз Б менен жабыркап калган болсоңуз, Д менен дагы кошо жабыркашыңыз мүмкүн. Андыктан Б чыгып калган болсо, анализден Дга дагы анализ тапшырып кое бериш керек. Анан кимдер жабыркашы мүмкүн? Кан аркылуу жугуп калат. Көп учурда тиш докторго барганда, операция болгондо жана ошондой эле баягы сулуу болом деген айымдар ушул косметология кызматын өзүнө пайдаланган учурда дагы жуктура алышы мүмкүн. Андыктан эгерде сиз тиштериңизди дарылаткыңыз келсе, биринчи кезекте гепатитке анализ тапшырып туруп чыкпагандан кийин 3 ай бою, азыркы учурда 5 ай болуп калыптыр, 3 жолу ушул гепатит Бга вакцина алып коюп, андан кийин гана тиш докторго барууңузду сунуштайм. Анткени жуктуруп калуу мүмкүнчүлүгү сизде бар. Эми бардык эле тиш докторлор ооруну жугузат деп айткандан алысмын. Айрым учурларда бул нерсе болуп калышы ыктымал. Ооруну жуктургандан кийин болсо, ден соолук бир кыйла начарлайт. Оорунун белгиси дароо эле билине койбойт. 2 жумадан 6 айга чейинки убакытта оорунун биринчи белгисин байкашыңыз мүмкүн. Ошондуктан өзүңүзгө сак болуңуз демекчимин. Ошондой эле айымдар, эгерде сиз косметология кызматын көп пайдаланчу болсоңуз, сиздер дагы ушул вакцинациядан өтүп коюшуңуздар керек. Коркунучсуз, кыйынчылыксыз процедура. Анан дагы биринчи вакцинаны биринчи алгандан кийинки вакцинаны сизге ошол вакцина сайган адам экинчи айдагы ошол күндү белгилейт. Андан бир күн мурда дагы келген болбойт, кийин дагы келген болбойт. Дал ошол күнү алышыңыз керек. Бул өтө маанилүү. Эгерде сиз ошол күнү келбей калсаңыз, биринчи вакцинаны башынан алып туруп, андан кийин гана ошол башкадан экинчи айды тандашка туура келет. Ошондуктан өз убагында келгенди унутпаңыз. Анан биринчи ай менен экинчи айдын арасында вакцина алганыңызга карабай ооруну жуктура алышыңыз мүмкүн. Ошондуктан бул убакытта сиз тиш докторго дагы, ошол операцияга дагы жана ошондой эле косметология кызматтарына дагы барбашыңыз керек болот. Анткени ооруну жуктуруп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Эми бардык эле тиш докторлор, бардык эле ошол косметология кызматындагылар ушул ооруну жуктурат дегенден алысмын.
Бирок баары бир баягы жетин бири кызыр дейт го. Бул эми жакшы маанилүү айтылыш керек, бирок жаман маанилүү айтканда деле ошол кокустук, баары бир кокустук. Өзүңүздү сакташ үчүн ушундай кылышыңызды мен сунуштайм. Анан боор үчүн эң зыяндуу нерсе бул албетте алкоголдук ичимдиктер. Ал сиздин бооруңузду ошол вирусу жок эле талкалайт. Ömrüңүздү кескин түрдө кыскартат. Ошондуктан мүмкүн болушунча эгер ичелик болсоңуз ичпей эле коюңуз, ичип жүргөн болсоңуз эртерээк таштаңыз. Кадимки эле ууну ар күнү бир аздан жуткандай эле болосуз. Анан боор үчүн зыяндуу дагы бир диагноз бул жировой гепатоз. Өтө көп кезигип калды азыр. Бул дарт туура эмес тамактануудан улам келип чыгат. Андыктан туура тамактанышты үйрөнүшүңүздөр керек. Ошондо сизде баары жакшы болот. Анан дагы соңунда айтарым, мага комментарий аркылуу жакшы каалоо тилектерин билдирип аткан баардык көрүүчүлөргө ыраазычылык билдирип кетем. Көп учурда жооп берүүгө мүмкүнчүлүк болбой калып жатат. Ошондуктан ушул жактан ыраазычылык билдирип коюуну туура көрдүм. Албетте баарыңыздарга жооп берип, баарыңыздарга ошол сурооңуздар болсо жооп бергенге аракет кылам. Албетте жооп болбой калса ошол кечиресиздер.